Özgörüş denen aylısın. Atbaşı rayonunun en başkı çıkışında durgan başka ilde suunun başı. Biz üç yerde yaşağanımız köp oldu, köp yıllardan beri yaşağıda oturağız. Bölökçege karaganda bizcak için klimatı oğurak. Kışkısın kış katı uğrak bulut. Beri olgunda 30 gradus 40 kaç etet. Kar göbrük bulut. Mal canları ıs bulut biz de yaşağız da. Alar büt kolda çöp çeşit. Bak bu da olut 6 ay 7 ay kaçayım. Burada men köp жерден көрөр элем биздин айыл программасын көп айылда тартып ушунткенде биздин айылга качан келет деч элем. Ана бир келипсиңер абдан сонун биздин айылды баягы түн эртеден бери көрүпсүңөр. Революция болгондон кийин өзгөрүш деген атка конуп калган. Ага чейин үйүрмө деген аталган биздин айыл. Үйүрмө деген сөз үйрүп тоонун башын булут басып күзүндө эрте кыш түшүп yazında, cayında erte camgır cevap. O şun için yürüme degen. Mina yürüme degen aşu mu navu. O şunun atından kalgan yürüme degen. Ha, özgörüş degen at. Bu sayız gesinden giyin koydular. Бардыгы жакшы, бирок бизде бир жаман жери жаштарыбыздын көбү шаарда. Ар бир үйдөн 2 бала шаарда. Жерибиз жакшы, жайыт мол. Ну жаштардан аксайбыз. Бир гана жер ушунда бизде. А бөлөк жер бөлөк айылдан кем калышпайбыз. Эл катары оокатыбызды кылабыз. Адбаш районунун эң четки айылы болгон Өзгөрүш айылындабыз. Күн чайыттай ачык, бирок ошентсе дагы аркырап шамал, муздак жел кадимкидей э. Сууңуздар кантип тие? Эми бизде негизи суу эрте түшөт да. Салыштырмалуу башка районго, районун ичиндеги башка айылдарга салыштырмалуу бизде ошо суу эртерээк түшөт. Мына азыр азыртадан баштап эле суу тоңо баштады. Оо, үстү кыламык болуп, кичине муз туруп аткан турбай. Мына азыр эми 3 ай болуп калды октябрда. Октябрда суук башталды биздики, уже кыштын алды келе баштады. Мына шамал болуп атат. Эми кар күн-күн деле кар жаайт дейт. Аны карап коюп отурабыз эми анын ачейинде топук кылып. Атыңыз ким? Атым Улан. Улан байке ушул айылдагы мектептин азыркы директорусуз. Ооба. Мурда айыл өкмөт же айыл башчы болгонсузбу? Жок, мурда ушу 8 жыл ушу Талсай айыл аймагында бизде 3 айыл бар да. Талсай айыл аймагына караштуу 1 май Талсу Өзгөрүшкө анан ошол 3 айылды жетектеп ушу Талсу айыл аймагынын айыл өкмөт башчы. Өкмөт болгон турбайсызбы? 8 жыл ушу эмгектендик. Анан ушу 2020 жылдын ошо 1 сентябрынан баштап анан ошо өткөрүп бергенсиз. Өзгөрүш айылындагы мектепке директор болуп өткөрүп бердик да. Жакшы. Баарыбыз моңголдор деген уруубуз. Бүт башка аралашма орус тияк-бияк жок бизде. Жалаң кыргызбыз. Моңголдор. Ошол элибиз ынтымактуу. Бир жүз түтүнөн бир эле үй бүлө сыяктуу ынтымактабыз.
Toyaşız bardığımız bir yerde jakşılık bolsa barıbız barabız. Jamandığına barıbız barıp katışabız şunday jaşoodobuz. İlgeri bu yerde bizim ata babalar jaylap ana güzündö kışında da akjarga birlikte geçiyorken. Murda da murum. Se bu jaylo jer eken da. Anam oturuştattık kayda barabız. Jaşaybız, çıdaybız. Ümit etebiz yaşoodon. Кийин жаштар кайрылар, келер, эл журт көбөйөр. Биздин айылда уникалдуу жакшы айылдын бири болот эми. Могу жолоң болсо, анда турист менен жашайт элек. Бээнин сүтүн берип, таза абабызды көргөзүп. Келечекте ошондой биздики. Айыл эмне жаңылык? Кандай жатасыздар? Кышка даярдык кандай? Негизи эми ошо биздин айыл өзгөрүш айылы. Салам алейкум. Республиканын борборунан 450 км, облустуктан 90, ал эми райондун центринен 45 км алыстыкта жашаган эң шарттык атаал айылдардын бирине киребиз да. Мындан ары айыл жок да. Мындан ары айыл жок, мындан ары эми өзүбүздүн ички жайлоолорубуз башталат. Сартал, Босого деген жайлоо бар, андан ары эле же Аксай өрөөнү башталып кетет да. Эң сонун жерде жайгашкан. Кыштын күнү отун алсак отунубуз чукул. Райондун центринен эми алыскы айыл деп эсептелебиз, бирок жолоң болсо 45 км. 45 км эмнекен. Жол жакшы болсо алде барып келиш оңой. Акбуз деген айыл бар. Ушундай чыксак да кыскарат. Кийин бир заман оңолсо мүмкүн жол салынат. Салса андан бетер жакшы болот. Анан жалпысынан ушул биздин айылда 750 жан жашайт, 750 киши. Түтүнчү? Түтүн эми негизи каттоо менен алганда 151 түтүн да. А бирок фактически бүгүнкү күндө жашап аткан тамдардын саны, мындайча айтканда түтүндүн саны алганда ошондо 112 там турат, ошонун ичинде жашайт. Анан эми азыр жана 154 түтүн деп жасаганы менен каттоодо турганы менен бүгүнкү күндө ошо айылдын дагы бир көйгөйлүү маселеси могу трансформация маселеси болуп могу кийинки жаштарга мындайча айтканда ошол жер бөлүнүп берилди, ошо там саналбай атабыз да. Анан ушу жалпысы ушул 750 калктын саны 750 киши жашайт. Анан эми Кудай бүйрөсө жакшы, ар кимиси өзүнүн чарбачылыгы менен жумуш кылат. Мал чарбачылыгы окшойт көбүнчө эле. Бизде көбүн эсе эле ушул мал чарбачылыгы. Бышыкчылык деле жокко дейм. Эми бышыкчылык кээ бир жылдары болуп калат, кээ бир жылдары болбой калат. Анан эмне өзөт негизи? Негизи эми бизде ушул арпа, картошка. Картошка бышабы? Картошка бышат, картошка бышып, ар кээ бир дыйкандарыбыз азыр көптөр картошкасын айдап ошо менен жан баккандар бар. Анан основной көп эле ошо мал чарбачылыгы менен ошо малдарын көбөйтүү, ошолорду сатып, бала бакырасын окутчок дегендей бир жакшы нерселерине жумшап турушат да. Бизде бул өсүмдүктөрдөн болсо жашылча жемиш деген жок. Чөп, арпа эң негизги, анан бирткеден картошка алабыз. Ушул башка эчтеке болбойт. Анан жашообуз эми мал чарбачылык көпчүлүгү. Ушул мал менен жан багабыз, малды багабыз, ошонун керектейбиз, жашообузду ошону менен өткөрөбүз. Ал жагы жакшы элебиз ырас эми жашоого. Карын эле оорутчудуй го. Карын бизде негизи эми ар кандай түшөт да. Кээде бир метрден эле 1.5 метрге чейин түшкөн күндөр болду да жылдарчы. Анан анан АГСте ошо райондун борборунан ошо ДУ мекемесинин грейдерлери келип түртөт. Айрыкча ошо кар жаңы түшүп ошол кездерде борошо болуп калганда, шамал болуп калганда үйлөрдүн эшиктери ачылбай калган, короолордун эшиктери ачылбай калган фактылар бар да. Анан ошол кезде МЧС тарабынан да жардам сурап ошо айрым жерлерди түрттүрүп аштырып турабыз эми. А бирок эми основной жакшы, жайкысын баягы природабыз жакшы, жаратылышыбыз кооз болуп жакшы көрүнгөн. Тоо беттерин бүт арча каптап кышкысын гана кичине катаалыраак кылабыз да. Мына быйыл азыр бүгүн канчасында тартып атабыз. Кээ бир жылдары сентябрдын 16-17 кар жаайт, арпалар калып калат. Кардын алдында калып калат арпа. Картошканы кой, арпа калып калат. Дагы бир жылдары мындай болду. Мына могу артыңыздарда турган поледа бул сайылда да болгон окуя эмес муну. Жаздын күнү арпа чаптык. Кыштын күнү калып калды карда.
арпабыз калды. Анан жазында август деген айында комбайн алып чыгып туруп чаптык. Бул даже бул академиктер дагы муну ишенбейт буга. Жазында чаптык, мына артыгырда полядан, мына алды. Бизде ушундай. Малга деле тойтту, аябай эле кенен камдаш керек экен да. Колго карайбы? Малга тойтту, чынында биздик 6 ай. Кыш. 6 ай кыш болот, ошондон баштап эле уже тойттарды камдай баштайбыз да анан кенен камдайбыз. Бизде ошол тойтту кенен камдагандыктан анан малды сатканда мындай кичине прибыльность асыраак болуп калат да. Мисалы үчүн башка региондордо мына декабрь, даже что тиги январь айларында деле алар кол карабайт тура. Биздик мына уже ноябрдан баштап азыр саан уйларга элдер уже чөптөрүн сала баштады. Саан уйларына, торпокторуна салып, кыштын күнү арык чыгарбайлы деген немедечи. Анан азыр тадан эмнетет эми айрымдары бир бизде бирөө минимальный бир ар бир түтүн бир миңден боо жыйат го. Мал аруундары 2000, 3000, 5000ге чейин жыйгандар бар да. Бир суудан көп деме болду, ушу талаабыз кургак болуп атат бир 1000 гектарга чейинки жер. Ушуну көп айтабыз, бир дагы ушуга көңүл бурбай коюшту. Ушул гана жагыбыз кемчилик биздики, башкабыз жакшы элебиз. Анан азыр айылдарда жанагы суу маселелери чекесинен негизи чечилип келе атпайбы? Ушул 2020-жыл аймактарды өнүктүрүү жылына карата деп баягы президенттин дагы өзүнүн күнөсү барбы, жарлыгына ылайык. Анан сиздердин кандай жерлериңиздер кирген жокпу, аракет кылдыңыздарбы, сунуштадыңыздарбы? Биздики эми ушул өзгөрүш айылында бир гектарден жер тийгенде атпайбызбы? Бизде ошо 1860 гектар жер ошо жалпы кайрагы менен суга суу басканы менен андан сырткары мамлекеттик фонд купесинин жери менен кошо ошондой жерлерибиз бар да. Анан баягы союз кесинде ошол каналдарды ошол курган деле союз кесинде мындай бизде баягы лоток системасы менен курулуп атыптыр да. Жер канал кылып эле баягы тоону арык кылып эле арык кылып эле тартып келген. Анан бүгүнкү күндө ошол каналдардын баары уже жараксыз абалга келген да. Анан бул боюнча биз деле айрым көп жерлерге тийиштүү жерлерге сунуштарыбызды берди, кайрылуубузду жазды. Бирок эми бул өтө чоң маселе экен да, өтө чоң тиги каражатты талап кылат экен да. Мисалы үчүн ошо өй жакта эле Сартал деген чоң суубуз бар. Ошол Сартал суусунан келген каналыбыз ушу жер каналы менен келгенде келатканда потеря жоготуу көп да. Себеби биздин өзүбүздүн жер кыртышы цемент болуп лоток төшөлбөгөнүнө байланыштуу кара топурактуу жер да. Анан келатканда суунун бир 1/3 бөлүгү эле неме менен жоголуп кетет, сиңип элечи. Сиңип кетет. Анан ошо айылдын эмесине чейин толук жете бербейт да. Анан муну боюнча көптөгөн нерселердин баарын эле аракет кылып жаздык. Анан бирок баягы эле баягы мамлекеттин акча каражатынын жетишсиздигине, финансылык жактан тартыштыгына эле каралбай келип жүрөт. Анан бирок ошо айылдын көйгөйлүү маселелеринин бири ушу суга суу маселеси болуп атат. Анан эми кудай буюрса ишке ашып кетсе айылыбыз дагы мындан дагы кошумча тиги прибыль таап кичине элдин жашоо шартына оңолуп калат эле деген 1000 гектар жерге суга суу жетсе эмне деген 1000 гектар жерге ошо суга суу жетпей атат да. Анан эми ал белки ички арыктарыбыз болсо элдер өздөрү жанакындай нерселерин өздөрү жасап иштетип атышат. Анан бирок ошол эң көйгөйү эле ошо үй жакта Сартал маселеси да. Анан ылдый жакта дагы бир Көк Каптал деген каналыбыз бар. Бул боюнча дагы маселелер бар да. О, пандемия тийген жок бизге. Пандемия деген эч ким ооруган жок. Ал деген могу эмеден абадан, ал тоонун тазалыгынан абанын. Пандемия дегенди билген жокпуз. Эч ким ооруган жок. Оорубаңыздар. Анан ушул айылдан чыккан кадимки жанагы журналист Раматылык Султан агай. Сиздердин айылдан турбайбы? Ооба. Ал кишинин атасы бар дейт азыр. Ооба, Султан агай ошо биздин айылды Раматылык ошо каза болуп калбадыбы? Анан атасы бүгүнкү күндө ошо 90 жаштан өтүп калды. Жумагул атабыз деп айылдын эң аксакалдарынын бири ошол киши болуп калды да. Анан ал киши азыр үйүндө, мурун болсо баягы чарбалык иштерде, союз кесинде көп баягы партиялык иштерде иштеп келишкен киши. Анан бүгүнкү күндө деле кудай буюрса жакшы, баягы кийинки жаштарга, неберелерине дегендей. Эми биз кээде баягы ал акыбалын сурап барып калабыз. Ошондо өзүнүн акыл насаатын айтып, баягы өзүнүн немеси жакшы, анан баягы кичине карылык да эме, баягы үйүнөн чыга албай калды. Анда биз үйүнө азыр кирип эле
bir kayırılıp, batasını alıp, Allah kualını sorayı getirdi. Oğum, sizge rahmat. Oğum, iyi dile biz yerde çıkıldı. İşinizge iyi girik anda. Sizlerge de rahmat. Şunda ayıldın, bizim ayıldığın programını çağırıp Kırgızstan'a, çalpı Respublikan'ın nömesinde taratı vatanımızlarına rahmat. İşinizlerge sizlerge de iyi girik olsun. Rahmat. Var bolumuzlar. Biz Bişkek'ten geldik. Televizyadan, KTRK'dan. Bizden ayıl degen körsөтүүмөн ушул sizlerin özgörüş ayılını tartıp жүрөбүз. Анан sizdin батаңыз талалы, ayıl жөнүндө сурайлы, siz жөнүндө сурайлы деп кайрылып калдык сизге. Канчага чыктыңыз? 90 биздин тамагын 92 карайм ашын, декабрда карайм. Кетемиз 92. Неберелерим, чөбөрөлөрүм 100'den ашып калды. Неберелерим. Çevrelerim 20'den aştı, çevrelerim. 10 balam var, 5'e erkek, 5'e kız. Bana sakalı oluştu bütün. Ayıldı ne engel, aksakalı siz turuyuz pazar. Bozgun ede aksakalı men kaldım. Men tem tutarım bütün... Gitti Gitti. Enlerinden türelgüm. Yankı Alamışık'ın tübünde Töşbülak diyen bitine kıştak var. Anamışık Toğuz'un tümünde. Atam Toğuz yaşımda, 50-10 yaşımda soğuş başlarım. Anam bir yerde tuğuganları götürüp gelip, neyin üç çörlük olup kalgam. Arkimden koyun baktım, koyçu oldum. Uşantıp kursağımda toygusup, cama götürdüm. Anam bir gün hele, üstün günü çeymiş çeymiş torpuk dörtüyle kalkoz. Birden tıratıp attır ballarga. Yürütüp koygula, giyin ögüs, ögüs bulup. Öndürüşkü paydanan abız deyip kalkı olsun. Ne? Onun başkarım abız kıyın kişi oldu. Çeç gün diye. Onun bu çoğarı böyle bir cakşına kayak torpoktalı. Uçuldu uçuşunu algının diye uçantı diye. Bayağı torpoktu alıp gelip erken okuvam yem de kentini uğurzap getirdi. Sevim torpoktu. Ne? Uğru. Onun sonunda sonra ailem getireyim ne kılardı bilmeyiz. Ben aktör bak dönünde koy kırık kana uşkalar ben mandayına oturalı uzday verkimin. Koy kırıkın kırkı katkan koy kırık kan derdi. Özünüzdür çıkarım. Üçümür çıkarım. Ben antiki aktör bak dörtlap sürsem yiyeyim di milli çakarma alıp surağı karlı battır falan di çapının bol bol sos otturtam da. Ben milli çakarım suratı hıylayım, hırdayım, hırdap vereyim. Uşan tep düzdüm. Bu yetim balanı bir ödev gibi güç ettirvayıp deyip her gün bu kuru olup kalattım. Şantı bana yaylığa at başının çoğunluğundan konu kıvarıp kalıp atlayıp germanıkına. Şunu açıp kaldı verme. Şunda bir yola hırdap diyor, şu torpuk dışarıdan mı ıspılsa, dışarıdan bir koyalası bu deyip. Yani hırdap da tam, hıylap da tam, hırdap bütkün de tam ne olsun aynı dedi. Ay kasak bayıp dedi, kasak bayıp bugaltır boşu var kanı şu konu kuvar. Kalkostum bir cama musosu, torpağa akmusosu, usu ak torpağa şol. İlet bana falan göz çarşın görüyor, atasın harbi de. Ben kutkar bir yuvat dayım, kutuldu, kutuldu at bu. Yetkan evi çok kılmış, buna mini üçüm tıram de. Şun tıbı ak torpağa attan atı bitirmeyeyim de. Ak torpağ sizin kaybana atınız tırvay başında. Ak torpağ kiliçka mevsim de. Cuma buldu atım. Ak torpağınızdır da aferiniz. Emektör baktığı kara sesmenini açtım. İyi, kara sesmenini. Komşu teşkelim, komşum kolum derebaya kaldı. Birinci benim armanım, aktör bakışın zarladım. 25 tence kaldı, bir günde minip kalmadım. Çokçuluktan da geyitet casusun eken Allah'ın. Aktör bak senin ayından, sanalı oldum yaşımdan. Körgünleri de başkarma. Tapkının lep katırgan, başkarmanı görgünde men kaynatamda yaşıngan. Canıdan seni mingende, caralı kıldın aktırpok. Caş canım da geyitip, sanalı kıldın aktırpok. İçken tamak aşılbay koy, çıkarası kıldın aktırpok. Caralı balgı geçimde, ben basalbay kaldım emgek, emgektep. Gelgen sayı milisa, sırap kolat, irmektep. İşip tildeyip bıcaklan bil bil saka yemekte buhalterin tildeyen. Alemden istiyorsam aktör koktu sen tapkın değil.
aktar pop sen soyup yavadın diye sattın deyip. Sebebin de men etsem kaldıravay olsun baskın deyip. Baştağı da ayvol bostan arık boldum aktar pop. Enesi yok bosta doy karıp boldum aktar pop. Yokçuluk menin barçılık barın tanıp boldum aktar pop. Aktar pop senin ayından okuldan üç ay gemidin. Kürgüstün kocakçılık, çalıştıktın bilgisin. Gülüp türü alındır bu laprak sorpaktın sevinsin. Sevinç bolsa da. Alganı ürü can koy boy, soyarıda kuşun kaynadı. Esil gayran aktır, esil vetin kaynadı. Balasının boğurun balkın hoşunda koşuk kaynadı deginde. Üç gülüp verdi cana kişi. Üç gülüp verdi, balasının boğurun kaynadı deginde. Anan ушул убакта канча жашта элеңиз? Ушуларды жазганда. 8-чи класста. Ошондо жазгансыз. 8-чи классты окуп жүргөндө. Анан дагы бир осурда деп, утулганын жөнүндө деп. Эми ошо шар эле төгүп атасыз. Актор пок кандан келген иш үчүн карайым тапкарайым утундум. Актор пок минем деп, мен балдардан мурун жүтүндүм. Ramatçılık aktar bak seni beni rızap durup kutuldum diye ona kutulup atana kol çağı var çat, kol çağı var çat. Şu an aktar baksan sottalığı kutulup gitken. Al geçte bir maşak bu arpanın sabah bütün iki yıl sottalıp gitken zaman bulgan. Şu an aktar baktan kutuluyor aktar bakanın. Ben aktar baktı kiliş kağıdı var bakan da kaysını kiliş kağıdı var. Cuma kulu öyle cuma kulu var da. Ошол үчүн айланайын актор боктон кутулган үчүн. Рахмат сизге. Эми бата бериңиз балдарга. Бата берейин. Айланайын. Иштеген ишиңер так болсун. Оорубай дениңер сак болсун. Элдин тийип атасы башыңар кабак консун. Кантыңар түшөр болуңардан миңениңер ак басат болсун. Көмүшкө жер жогор болбой. Көңүлүңөр шат болсун. Çarpağınlar gövül, mameli darak şak bolsun. Beyliğin ünlü ettiğiniz, ay menen günde yak bolsun. Amin Allah'a. Amin. Aman esen bolsun. Çok aylanayın. Aykanınız gelsin.